Саламатсыңарбы балдар? Кутмандуу күнүңөр менен. Бүгүнкү класстан тышкаркы окуудан өтө турган темабыз кызыл топчан. Бүгүнкү сабакта жомуктун маанисин түшүнүп айтып бересиңер. Кызыгууңар жана сөз байлыгыңар өсөт. Камкор жана адептүү болууга тарбияланасыңар. Ал эми алтын эрежебиз менен таанышсак балдар, конт коюп угуп түшүнүшүңөр керек жана түшүнүүңөрдү айтып бергиле. Тапшырманы толук аткарганга аракеттенебиз. Эмесе жакыныраак отуруп, жомокко көңүл бөлөбүз балдар. Илгери токой четинде бир чоң эне жашаган экен. Анын абдан боорукер жана шайыр небереси болгон экен. Ал ар дайым кооз жана кызыл топу кийгендиктен кызыл топчан деп атап коюшкан. Бир күнү апасы таттуу майтокоч бышырып, кызыл топчанга мындай дейт: "Кызым, бул майтокочту чоң энеңе жеткир, жол менен бас. Эч жака бурулба, токойдо ачкарышкыр жашайт." Кызыл топчан токойго кирип, чоң энесине гүл терип алмакчы болот. Ал аябай кызыгып кетип, апасынын айтканын унутуп калат. Токойду аралап гүл терип жүрүп, карышкырдын алдына кандай келип калганын сезбей калат. Карышкыр кызды жемекчи болот. "Кайда бара жатасың?" деп сурайт. "Чоң энеме", дейт корккон кыз. "Мен да сенин чоң энеңе баргым келип жатат. Мен бул жол менен барайын, сен тигил кыска жол менен бар", дейт. Кызыл топчанды узун жолго салып, өзү болсо кыска жол менен шашып чоң эненин үйүнө кызыл топчандан биринчи келет. Чоң эненин эшигин кагат. "Бул ким?" деп сурайт чоң эне. "Бул мен, кызыл топчанмын. Сизге майтокоч алып келдим", дейт ички үн менен карышкыр. "Кызым, жипти тартсаң, эшик ачылат", дейт чоң эне. Чоң эне эсин жыйганча эле карышкыр аны баса калып жутуп жиберет. Анан чоң эненин кийимин кийип алып, төшөгүнө жатып алат. Ошол кезде кызыл топчан да келип калат. Чоң эненин жанына отуруп, таң калып сурайт: "Чоң эне, эмнеге кулагың аябай чоң?" "Сени жакшы угуш үчүн." "А эмнеге көздөрүң мынча чоң?" "Сени жакшы көрүш үчүн." "Ай, мындай чоң тиштин сага эмне кереги бар?" десе, "Сени жеш үчүн", деп ырылдап карышкыр кызыл топчанды жутуп жиберет. Ушул маалда үйдүн жанынан өтүп бара жаткан мергенчи ызы-чууну угуп калып, терезеден караса, төшөктө курсагын чандайтып, карышкыр жатканын көрөт. "Эми сен менден кутула албайсың", деп мергенчи карышкырды атып салат. Мергенчи карышкырдын курсагын жарса, ичинен чоң эне менен кызыл топчан тирүү чыга калышат. Бардыгы ыраазы болот. Мергенчи карышкырдын терисин алып жолуна түшөт. Чоң эне майтокочтон ооз тиет. Кызыл топчан болсо, караңгы токойго жалгыз кирбейм, дайыма апамдын тилин алам деп чечет. Ал эми карышкырдай болуп бирөөгө жамандык каалоонун, ач көздүктүн кереги жок экен. Мына ушундай балдар. Силер да апаңарды угуп, чоң энеңерге кам көргүлө. Үйгө тапшырма балдар. Жомок боюнча сүрөт тартып, түшүнүүңөрдү айтып бергиле. Бүгүн мени менен чогуу болгондугуңар үчүн ыраазычылык билдирем. Саламатта тургула. Көрүшкөнчү. Илгери бир кызыл топчан кыз болуптур. Ал боорукер болот экен. Ал дайыма кызыл топу кийип жүрчү экен. Ана ошондуктан кызыл топчан деп айтып коюшат экен. Бир күнү апасы: "Кызым, бул майтокочту чоң энеңе жеткизип келчи", дейт экен. "Макул апа", деп кетип баратып, бир карышкырга жолугат экен. Карышкыр: "Каяка барып атасың?" дейт экен. "Мен чоң энеме майтокоч жеткизгенге", дейт экен. "Мен да барайынчы, мага кызык болуп атат", дейт экен. "Жүрү экөөбүз", деп. "Сен бул кыска жол менен бар, мен узун жол менен барайын", деп өзү кыска жол менен тиги кызыл топчан кызды узун жол менен кетирет экен. Карышкыр кызыл топчан кыздан биринчи жетип барып, кыздын үнүндөй кылып карышкыр: "Чоң эне, мен келдим, небереңиз. Сизге майтокоч алып келдим", дейт экен. "Алды жипти тартсаң, эшик ачылат", дейт экен чоң энеси. Кирип келип, дароо чоң энесин жеп таштайт экен. Бир аздан кийин
кызыл топучан кыз келип, чоң эне, эмне кулактарыңыз чоң дейт экен. Сени жакшы угушу үчүн дейт экен. Эмне үчүн көздөрүңүз чоң дейт экен. Сени жакшы көрүшү үчүн. Неге мынча тишиңиз чоң десе, мен сени жакшы жеш үчүн дейт экен. Кызды дагы жеп салып ичине калат экен. Ошол үйдүн ызычысын кара, мергенчи өтүп барат, ошол үйдүн ызычысын угуп калат экен. Ал карышкырды дароо атып таштайт экен. Атып таштаса, ичинен чоң энеси менен небереси экөө тирүү чыгат экен. А мергенчиге чоң апасы менен небереси ыраазы болуп калышат экен. Кызыл топучан кыз мындай айтат экен. Илгери токойдун четинде бир эне жашаптыр. Анын небереси болуптур. Апасы болсо үйгө келип майтокоч бышырып, кызына, кызым, сен бул майтокочту чоң энеңе жеткизип бер. Бирок абайла жолунан эч жака бурулбай түз кет. Токойдо ачка карышкыр бар дейт экен. Анан келе жатса, келатты, анан гүлтер алайын дептир, энесине, чоң энесине. Анан апасы айтканды унутуп калып, карышкырга кантип келгенин дагы билбей калат экен. Анан карышкыр мынтип айтат экен, сен каяка десе, мен чоң энеме баратам десе, мени дагы ала кетчи, мен да барым келип атат деп айтат экен. Карышкыр болсо кызыл топучан кызды узун жолго салып, өзү кыска жолго түшүп алат экен. Карышкыр болсо кыз жеткиче эле карышкыр энесинин үйүнө жетип барып алат экен да. Анан эшикти тарсылдатат экен. Энеси болсо бул ким деп айтса, мен кызыл топучан деп кыздын үнүндө ичке үн айтат экен. Энеси болсо, кызым, жипти тартсаң эшик ачылат дейт экен. Анан карышкыр жипти тартып, үйгө кирип алып, чоң энесин жутуп алат экен. Анан кыз келип, чоң эне, сиздин кулагыңыз эмнеге узун десе, сени жакшы угуш үчүн дейт. Көзүңүз эмнеге чоң десе, сени жакшы көрүш үчүн дейт. Мынчалык тишти Неге чоң дейт? Неге чоң десе, сени жеш үчүн деп туруп, жутуп алат экен аны. Мергенчи ызычуу болуп атканын угуп, карышкырды көрүп, эми сен эч жакка кутула албайсың деп атып, аны ичин жарса, ичинен кызы, анан чоң энеси тирүү чыгат экен. Кызыл топучан кызы болсо, экинчи мен апамдын тилин угуп, караңгы токойго жалгыз кирбейм деп айтат экен. Токойдун четинде бир чоң апа жашаптыр. Анын небереси аябай боорукер болчу экен. Бир күнү апасы кызыл топучанга мынтип айтат экен. Бул токочторду чоң апаңа алып барып бер, токойго кирбе, ачка кашкыр бар дейт экен. Анан кетип атып, гүлдөрдү көрүп калып, терип алам чоң апама деп терип баратып, кашкырга келип калганын билбей калат экен. Анан болсо, кашкыр жейм мен сени дейт экен. Каяка дейт экен. Анан болсо, тигил корккон кыз мынтип айтат экен, чоң апама деп. Мен да чоң апаңа баргым келип атат дейт экен. Анан кийин болсо, жолго келгенде, сен бул кыска жол менен кет, мен бул жол менен кетейин деп айтат экен. Анан өзү кыска жолго түшүп алып, кашкыр шашып ушуп барып, эшикти тыкылдатканда, ким бул дейт экен чоң апасы. Анан болсо, мен кызыл топучан дейт экен.
Анан болсо жипти тартсаң ачылат дейт. Жипти тартканда ачылганда жутуп алат. Тигил апасын, чоң апасын басып алып жутуп салат экен. Анан болсо ошол кезде кызыл топчан келет экен. Тигил кашкыр болсо чоң апасын жутуп алып диванга кийимин кийип алып жатып алган болот экен. Анан чоң апасына мынтип сурайт экен: "Неге сиздин кулагыңыз чоң?" дейт экен. "Сени жакшы угуш үчүн" дейт экен. "Неге сиздин көздөрүңүз чоң?" дейт экен. "Сени жакшы көрүш үчүн" дейт экен. "Неге сиздин тиштериңиз чоң?" дегенде "Сени жеш үчүн" деп жутуп алат экен. Ошол жерден кетип баратканда мергенчи ыжы-чуну угуп калып, терезени караса кашкыр жутуп салып жаткан болот экен. Анан болсо мынтип айтат экен мергенчи акырын: "Сен эми менден кача албайсың" деп кирип кашкырды атып, ичинден тилгенде кызыл топучан менен анын чоң апасы чыгат экен. Чоң апасы токоштон остийип, мергенчи кашкырды атып, терисин алып кетип калыптыр. Илгери бир чоң эне жасаптыр. Анан кызыл топчан кыз кийген кыз небереси бар экен. Бир күнү чоң энеси май токош жеткирип барчы десе, анан кыз макул болуп алат. Анан токойго кирип, чоң энеме "Мен гүл терип барайынчы, көңүлү ачылсын" дейт. Анан терип баратып, алдынан карыскыр чыгат. Анан ошондо карыскыр чыгып: "Сен узун жол менен бар, анан турам. Узун жол менен бар, мен кыска жол менен барайын" дейт. Кызыл топчан кыз тура эмес жолго салып коет карыскырды. Анан чоң эненин үйүнө келип: "Мен сиздин небереңизмин. Мен сизге май токош алып келдим" дейт. Анан аркы жипти ассам ачылат деп, анан чоң энени жеп салат. Анан кызыл топчан кыз келип, аны дагы жеп салат. Анан мергенчи келатып, ызы-чуусун угуп, анан карыскырды атып салат. Анын ичинен чоң эне менен кызыл топчан кыз чыгат. Илгери токойдун жээгинде бир чоң эне жашаптыр. Анын небереси болуптур, кызыл топучан деген. Ал күнүгө кызыл топу кийип жүргөнүнөн кызыл топучан деп коюшат экен. Анан чоң энеси май токоч берип, "Эми чоң апаңа алып барып бер" десе, анан жол менен түз кет дептир. Анан токойго кирбе дептир. Анан кызыл топучан макул болуп кеткенде кызыл топучан апасынын айтканын унутуп калып, токойго "Чоң апама гүл тере кетейин" деп токойго кирип кетет экен. Анан кетип баратса эле, гүл терип кетип баратса эле, алдынан карышкыр чыга калат. "Сен каяка" дейт. Анан "Сен каяка" десе, "Мен чоң апама май токоч жеткирип барганга баратам" дейт. Анан "Мен дагы ала кетчи" дейт чоң апаңа. Анан макул болуп карышкыр "Мен кыска жолго түшөйүн, сен узун жолго түш" деп карышкыр өзү кыска жолго түшүп алып, түшкө апарып, кыз жеткиче эле бат жетип алат экен. Карышкыр чоң апасынын үйүн тарсылдатып ачса, чоң апасы "Ким бул" дептир. Анан карышкыр үнүн ичкертип алып, "Мен кызыл топучан" деп айтыптыр. "Сизге май токоч алып келатам" дептир. Анан "Жипти тартсаң эшик ачылат" деп айтыптыр чоң апасы. Өткөн заманда кызыл менен апасы анан чоң
чоң энеси болот экен. Анан апасы кызына, кызым, энеңе нан алып бер экен да, нан алып бар дейкен да. Анан кызы алып баратып, карышкырга жолуп калат экен да. Анан карышкыр кайда бара жатасың деп ушинтип айтат экен да. Анан кыз коркконунан апама деп ушинтип айтат экен да. Анан мен да баргым келатат дейт да. Анан сен өйдө жол менен бар, мен кыска жол менен барайын дейт да. Анан карышкыр ошака чуркап барып жетет да. Анан апа, бул менин кызыл топчаң деп апас эме кирип чыгат экен да. Анан чоң апасын жеп алат экен да. Чоң апасын жеп алып, анан кызы келип калат экен да. Анан апа, сенин неге кулагың мындай чоң деп ушинтип айтат экен да. Тиштериң, көздөрүң эмнеге чоң деп айтат экен да. Менин тишим сени жеш үчүн дейт да, кырылдапчы карышкыр. Анан аны да жеп экен да. Бир күнү мергелчи келип, аны атып салат экен да. Курсагын монтип тарса ийне менен эметкен да. Апасы менен, чоң энеси менен кызы түрү чыгат экен да. Илгери бир кыз болуптур. Ал кызыл топу кийип жүрө берет экен. Ошо кызыл топу кийип жүргөнү менен кызыл топучан деп коюшуптур. Анан бир күнү кызыл топучандын апасы куймак бышырат. Анан ошондо кызыл топучанды мынтип жумшады. Сен муну чоң энеңе алып барып бер. Жол менен бас, токойго кирбе. Карышкырлар, түлкүлөр бар, сени жеп коет деди. Макул болуп кетип баратып, чоң энесине гүл термек болду. Анан апасынын айткан сөзүн унутуп калып, гүл терип жүргөндө карышкырдын алдына түшүп калды. Кантип келгенин да өзү билбейт. Анан сен не кылып жүрөсүң деп карышкыр айтса, мен болсо чоң энеме куймак алып баратам, гүл тере барайын дедим десе, мен да баргым келет деп алдаймакчы болуп, өзүн кыска жол менен узун деп алдап, узун жолду кыска деп алдап, сен бул кыска жол менен бар, мен бул узун жол менен барайын деп алдап, анан кызыл топучандан биринчи бара калып, чоң энес эшикти тыкылдатты. Бул ким десе, мен кызыл топучанмын деп алдады. Анан эшикти тартсаң ачылат деп туруп, тартса ачылып калып, чоң энесин жеп коюп, чоң энесинин кийимдерин кие калып, төшөгүнө жата калат. Анан кызыл топучан ошол маалда келип киргенде, чоң энес, эмнеге сиздин кулагыңыз чоң десе, сени жакшы угуш үчүн десе, эмнеге сиздин көзүңүз чоң десе, сени жакшы көрүш үчүн деди. Эмнеге сиздин оозуңуз чоң десе, сени жеш үчүн деп туруп, кызыл топучанды да жутуп койду. Ошол жерден мергенчи көрүп калып, терезеден кирип, карышкырды атып салат. Атып салса, ичинен чоң энеси кызыл топучан да чыга калып, чыккандан кийин мергенчи эмне кылды? Мергенчиге разы болушту, чоң энеси менен. Чоң энеси экөө. Анан мергенчи карышкырды асып алып кетти. Кызыл топчан чоң энесин кучактап алып, экинчи апамдын сөзүнөн чыкпай, экинчи токойго жок жалгыз кирбейм деп сөз берип, мындан кийин жакшы кыз болом, тыя алам, унутпайм деп